Ассалому алейкум, ардактуу айымдар жана мырзалар, бүгүнкү жакшылык тойго келген коноктор! Бир кол чаап коесуңарбы же милиция чакырайынбы? Салам алейкум! Уюткулуу улуу эл улап келген наркы бар, улууларды урматтап учурашкан наркы бар. Саламдашып коелу, санап келген жалпы бар. Агайын туугандар, бүгүнкү жакшылык той экен деп, Бактыбек менен Жазгүл кызыңыздардын жакшылык тоюна келген меймандар, бир катуураак кол чаап коюш шарты бар дейт. Уул үйлөп, кыз алган укмуш каада салтыңай, учугуң толо узарган улуу кыргыз калкымай, толкуп жүрөк кубанткан тоюң сонун, кыргыз ай, солкуп жүрөк кубанткан салтың сонун, кыргыз ай. Алланын миң күнү бар, бир күнүнө берилгис. Мына ушундай жакшы күндө, агайын туугандар, бүгүнкү күндө кыргыз жеринде өзгөчө күн. Себеп дегенде, кичинекей мамлекеттин пайдубалы түптөлүп, коросун ачып, коюн союп, сандыгын ачып, сары майын чачып, бүгүнкү күндө баардык урук туугандын башын бириктирип, эки жаштын бактысына баталам деп той берип отурган той ээлери, тактап айтканда.